Кыргызстанда бир суткада коронавирустан дагы 2 киши каза тапты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында 85 жаштагы аял киши улуттук фитизиатера борборуна пневмония дарты менен оор абалда жаткырылган. Ал жактан лабораториялык изилдөөлөр жүргүзүлгөндө коронавирус аныкталган. Ошондон кийин кыргыз түрк ооруканасына которулуп дарыланып жаткан. Бирок кечээ медиктердин реанимациялык аракетине карабастан көз жумган. Ал эми Жалал Абаддын Сузак районундагы бейтап кан рагы менен ооруп жүргөн. Дарыланып жүргөн убакта коронавирусту жуктуруп алган. Өзүнүн баштапкы дарты күчөп, алдагы каза болуп калган. Ушуну менен вирустан каза болгондордун саны өлкө боюнча 28 адамга жетти. Кыргызстанда акыркы суткада 34 киши вирустан айыкса дагы 100 кишиден коронавирус табылды. Жаңы жуктургандардын 57-си Бишкек шаарынан. Чүйдө 11, Ош шаарында 11, Ош облусунда 6, Ысык Көлдө 2, Жалал Абад облусунда 1, Нарында 9, Таласта 3 адамдан коронавирус табылган. Кыргызстанда ушуну менен жалпы коронавирус жуктургандардын саны 2472, айыккандардын саны 1847 жетти. Кытайдын баш калаасында 15 июнда 49 адамдан коронавирус табылды. Бул Пекиндеги соңку бир нече ай ичиндеги эң жогорку көрсөткүч болуп калды. Шаардагы вирус Синфади тамак ашты дүңнөн саткан базардын тараганы белгилүү болду. Натыйжада баш калаанын 11 конушу карантинге алынды. Ошондой эле бийлик Пекиндеги бардык мекеме ишканаларды кызматкерлерин жумушчуларын 14 күндүк карантинге жөнөтүүгө милдеттендирди. Андан сырткары бул жагдайдан улам айрым муниципалдык аткаминерлер кызматтан алынды. Өткөн жылдын аягында алгач таралгандан бери Кытайда коронавируска чалдыккандар 83 миңден ашканы расмий кабарланган. Алардын 78 миңден ашууну айыгып кетсе 4634 адам көз жумган. Африкада коронавирус жуктургандардын саны 240 миңден ашты. Бул тууралуу Дүйнөлүк Саламаттык Сактоо Уюмунун аймактык өкүлчүлүгүнөн билдиргенин РИА Новости жазып чыкты. Маалыматка ылайык, Африка континентинде 240295 адам коронавируска чалдыккан. Коронавирус жуктурган 110 миңден ашык киши оорудан айыгып, ооруканадан чыгарылган. 6412 жаран каза болгон. Африкада коронавирусту эң көп Түштүк Африка Республикасында, Египет жана Нигерия өлкөлөрүндө жуктурушкан. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков жамааттык коопсуздук келишими уюмунун парламенттик ассамблея кеңешинин онлайн конференциясына катышты. Бул тууралуу жогорку кеңештин сайтында жазылды. Жыйында 2016 жылдан 2020 жылдардагы уюмга мүчө мамлекеттердин улуттук мыйзамдардын бири-бирине шайкеш келтирүү боюнча жасалган программанын жыйынтыгы жөнүндө сөз болду. Парламенттик ассамблеянын 2021-2025 жылдарга карата программасын долбоору талкууланды. Жыйынга жамааттык коопсуздук келишими уюмунун парламенттик ассамблеясына мүчө Орусия, Армения, Беларусь, Казакстан, Тажикстан, Кыргызстан парламент жетекчилери байкоочу макамына ээ Сербия, Ооганстан парламентинин депутаттары катышты. Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыкка ылайык Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 65-чи беренесине, 87-чи беренесинин 1-чи, 2-чи, 3-чү бөлүктөрүнө, Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциялык мыйзамынын 13-чү беренесинин 1-чи бөлүгүнүн 4-чү пунктуна, 23-чү беренесинин 3-чү бөлүгүнүн 1-чи пунктуна жана 4-чү бөлүгүнө негизделип, Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиев Мухаммедкалый Дүйшөкеевичтин отставкасы кабыл алынды. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтү отставкага кетти деп эсептелет. Жарлыкка ылайык Кыргыз Республикасынын премьер-министринин, 1-чи вице-премьер-министринин, вице-премьер-министрлеринин, өкмөттүн мүчөлөрүнүн кызмат ордун ээлеген адамдар мурда ээлеген кызмат орундарына ылайык Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн мүчөлөрүнүн милдеттерин аткарууну Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жаңы курамы түзүлгөнгө чейин улантышат. Парламентте көпчүлүк коалиция премьер-министрлик кызматка 1-чи вице-премьер-министр Кубатбек Буроновтун талапкерлигин көрсөтөт. Маалыматка ылайык көпчүлүк коалиция бүгүн жыйынга чогулушту. Мухаммедкалый Абылгазиев өкмөт башчылык кызматтан кетүү тууралуу арызын кечээ 16 майда берди. Ал мындай чечимди кабыл алууга өзүнүн дарегине карата айтылган айыптоолор тагыраагы жыштык чуусу себеп болгонун билдирди. Бишкектеги 6-чы кичи районунун аймагындагы Сухе Батор жана Юнус Алиев көчөлөрүнүн кесилишине жайгашкан тез тамактануучу жайда өрт чыгып, анда бир киши каза болду.
Каза болгон жарандын тек жайы өрттүн себептери такталууда. Өрт өчүрүү кызматынын маалыматына ылайык 15-чи июнда түштөн кийин чыккан өрт тандырынан жапкан жерди, дарыкананы жана тез тамактануучу жайды каптаган. Бишкекте коомдук тамактануучу жайларда маал-маалы менен өрт кырсы катталып келатат. Буга чейин май айынын башында Жибек жолу Панфилов көчөлөрүнүн кесилишиндеги кафе өрттөнүп, ал 250 чарчы метр аянтты каптаган. Анда адам өмүрүнө коркунуч келген эмес. Жеңил автоунаа менен мотоцикл кагышкан кырсыкта жабыркагандар ооруканага жеткирилгенин милиция менен тез жардам кызматы билдирди. Окуянын күбөлөрү жол кырсыгы Сүйөркулов көчөсүнөн анча алыс эмес жердеги Байтек Баатыр көчөсүндө болгонун жана андан бир адам жабыркаганын кабарлаган. Милициянын билдиришинче кагылышуу 21:30 чамасында Байтек Баатыр жана Скрябин көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Унаа Toyota үлгүсүндө экендиги айтылды. Кырсыктан 2 киши жабыркады. Тез жардам кызматы болсо 3 киши жабыркап бардыгы ооруканага жаткырылганын маалымдады. Ноокатта мыйзамсыз ташылып келе жаткан өрүк кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирди. Маалыматка ылайык түштүк батыш бажысынын кызматкерлери Ноокат районунда кыргыз жаранынын башкаруусундагы Вольф үлгүсүндөгү унааны токтотушкан. Унааны текшерген учурда чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы салмагы 15218 килограмм болгон өрүк табылган. Кармалган товардын баасы 760900 сомду түзөт. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө караштырылуу боюнча өткөрүлүп берилди. Эсеп палатасы 2019 жылы мамлекеттик органдар 2,5 миллиард сомдук каржылык мыйзам бузуу катталганын аныктады. Бул тууралуу аталган палатанын төрагасы Улукбек Марипов жогорку кеңештин бюджет жана финанс боюнча комитетине өткөн жылдагы иши тууралуу отчет берип жатып билдирди. Анын маалыматы боюнча былтыр 141 аудитордук текшерүү жүргүзгөн. Аудиттин жыйынтыгы боюнча өз максатына пайдаланылбаган каражаттардын көлөмү 2,5 миллиард сомду түзүп, анын ичинен 80 миллион сомо кайра кайтарылган. Орусиянын президенти Владимир Путин коронавирус пандемиясына байланыштуу чет өлкөлүктөргө 15 марттан 15 июнга чейин жарыяланган миграциялык жеңилдиктердин мөөнөтүн 15 сентябрга чейин узартты. COVID-19 илдетинин жайылуу коркунучуна байланыштуу Орусиядагы чет өлкөлүк жарандардын жана жарандыгы жоктордун укуктарын жөнгө салуу тууралуу 18 апрелде жарыяланган жарлыкка ылайык, бул мезгил аралыгында чет өлкөлүктөргө миграциялык мыйзам бузуулар үчүн административдик чара колдонулбайт. Патент, виза, миграциялык каттоо жана ишке уруксат берчү башка документтердин мөөнөттөрүн узартуу талап кылынбайт. Башкача айтканда, бул арада мөөнөтү аяктаган документтер жокко чыгарылбайт. Орусиянын Кыргызстандагы элчилигинин маалыматына караганда Бишкек жана Ош шаарларынан каттамдар 17-21 июнь күндөрү жүргүзүлөт. Бишкек Казан багытындагы учак 17 июнь күнү учат. Бул учак менен Татарстан, Башкырстан, Удмуртия, Мари Эл, Чувашия, Мордовия, Оренбург, Киров, Ульянов, Самара жана Нижегород облустарына баруучулар кете алышат. 19 июнда Бишкек Якутск багытында каттам болот. Ош Москва багытындагы учак 20 июнда, Бишкек Москва багытындагысы 21 июнда учат. Кыргызстандан Орусияга билеттер Орус жергесине кирүү укугуна ээ болгон адамдарга сатылат. Кореядан кыргызстандык жарандар кайтып келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүн 16 июнда Air Astana авиакомпаниясынын чартердик рейси аркылуу Кыргызстандын 3 жараны Алматы шаарынын эл аралык аэропортуна учуп келишкен. Учурда бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жаткырылды. Европанын бир катар өлкөлөрү дүйшөмбүдөн тартып март айынан бери жабык турган чек араларын ача баштады. Убагында коронавирустун очогуна айланган Италия менен Швейцарияда жарандарга 15 июнда эки жака эркин каттаганга уруксат берилди. Германия, Бельгия, Франция, Греция жана Чехияда бул күнү европалыктарга чек араларын ачты. Австрия шейшембиден тартып Европанын 30 өлкөсүнөн келгендерди карантинге албай турган болду. Европада коронавирустан катуу жабыркаган өлкөлөрдүн катарында турган Испания чек арадагы чектөөлөрдү 21 июнда алганы турат. Европа өлкөлөрү бири-бирине чек араларын ачканы менен уюмга кирбеген көп мамлекеттердин жарандарына карата чектөөлөр калат. Маселен, Франция Евробиримдиктен башка мамлекеттердин жарандарын 1 июлда гана кабыл ала баштайт.